Эгерде туура эмес жайлаштырган ажатканаңыз жылдыр деп жатса, эмне кыласыз? Туура, мыйзамда так даана көрсөтүлгөн: турак жайда ажаткананын кайсы жерде жайланышы, канча метрде жайланышы так даана көрсөтүлгөн. Демек, сиз турак жай куруп атканда ошол ажаткананын туура жайланышы жөнүндө долбоордо бекитип албаган болсоңуз, өзүңүз каалагандай ар жерге жайлаштырам дегениңиз ал мыйзамсыз. Демек, коңшуларга, өзүңүзгө ылайыкташтырылган нормалар бар, ошолорго ылайык сиз жайланыштырасыз. Эгерде ошол нормаларды бузган болсоңуз, сиз аны жылдырганга мажбур болосуз. Демек, бул каалаган жерге коюлам деген сөз туура эмес. Архитектуралык курулуш стандарты бар, ошону сактап, ошол эрежелердин, ошол көрсөтүлгөн аралыкты сактап сиз курууга укугуңуз бар, болбосо бузасыз.